суунун башында туруп таза ичүүчү сууга жетүү Кыргызстан үчүн кыйын эле болуп келет. Чынына келгенде таза суу болбосо кайдагы элдин саламаттыгы, кайдагы туризм жана кайдагы инвестиция. Ошондуктан калкты таза суу менен камсыздоо мамлекеттин саясатынын негизги багыттарынын бири болуш керек. Белгилүү болгондо айылдардын таза сууга болгон муктаждыгын чечүү үчүн жыл сайын республикалык бюджеттен акча каражаты бөлүнүп турат. Мындан сыркары Кытай Эл Республикасы, Евро биримдик, Швейцария Конфедерациясы, Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы, Дүйнөлүк банк, Ислам өнүктүрүү банкы, Азия өнүктүрүү банкы, Сауд өнүктүрүү фонду, Ас-Салам, Ас-Сафа, Катар кайрымдуулук фонддору менен да активдүү иштер жүргүзүлүп келет. Бүгүнкү күнү эл аралык финансылык институттардын каржылоосу аркылуу сууга муктаж айылдардын тизмеси түзүлүп, баардык болуп 27 миллиард сомдук финансылык булактар аныкталды. Калкты таза суу менен камсыз кылуу стратегиясынын алкагында республикалык бюджеттин жана эл аралык донорлордун каражаттарынын эсебинен алдыдагы 5 жылда 653 калктуу конуштун калкы таза суу менен камсыз болот. Алардын ичинен 2018 жылы 69 айыл таза суу менен камсыз болду. 2019 жылы республикалык бюджеттин эсебинен республиканын 44 айылында таза сууга болгон муктаждыктар чечилген. Айылды суу менен камсыз кылуунун туруктуу өнүктүрүү долбоору Арис аркылуу Дүйнөлүк банк менен бирге ишке ашырылууда. Ал өлкөнүн калк жашаган пункттарын таза суу менен камсыздоо системаларын калыбына келтирүүгө жана санитардык абалын жакшыртууга багытталган. Бардыгы болуп Арис 2024 жылы 653 айылдын 117син таза суу боюнча долбоорун ишке ашырып жатат. 75% каражат азымында табылды буйруса, 75%га каражаттар. Дагы 23%ын мына буйруса эң кызын аягына чейин аны таап бүтөбүз. 5 жылда таза суу менен бардык биз айылдарыбызды 24 жылга чейин камсыз кылып бүтөбүз. Бул чоң маселе, оор маселе, бирок муну биз буюрса аткарабыз. Көпчүлүк күткөн жоопту президент Сооронбай Жээнбеков Панфилов эли менен болгон жолугушууда айтты. Чогулгандардан келген суроого жооп берип жатып, Атамбаевдин иши Кыргызстандын мыйзамдарынын алкагында чечилүүгө тийиш деп белгиледи. Мамлекет башчы учурда кыргызстандыктарды мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тегерегиндеги кырдаалга карата менин көз карашым кызыктырарын билем. Анын айланасындагы акыркы окуялар күбө катары суракка чакырылып жатканы бул мыйзам ченемдүү көрүнүш деп айтат элем. Мыйзамдуу өлкөдө мыйзамдын алкагында гана иш аракеттери жүргүзүү керек. Кандай гана адам болбосун, мурдагы президентти, чиновникпи, аскер кызматкериби же катардагы кызматкерби, мыйзам баарына бирдей болуп, ар бирибиз ага баш ийишибиз керек, деди президент. Бул Атамбаев тегерегиндеги дагы маселе, бул Кыргызстандын мыйзамынын чегинде, мыйзам алкагында чечиле турган маселе. Менин позициям ушундай. Мыйзам баарына бирдей чечилиш керек. Мага дагы, тоодогу мал багып аткан фермерге дагы, талаада кетмен чабып аткан дыйканга дагы баарына бирдей болуш керек. Ошондо мамлекет оңолот. Аз мамлекет оңолбой тургандар. Бир уч топтун жеке кызыкчылыгына каршы чыгышы мүмкүн, бирок элимдин кызыкчылыгына каршы чыкпайм. Бул президент Сооронбай Жээнбековдун жообу. Мен элдин ишенимин алып, элдик президент болом деп убада бергем. Президенттик ишим аяктагандан кийин эл ичинде таза абийирим, ийгиликтер менен калууну максат кылам. Элимдин кызыкчылыгы, мамлекетибиздин кызыкчылыгы мен үчүн баарынан кымбат деп баса белгиледи президент Сооронбай Жээнбеков. Кийин ушу жакшы иштери менен, өзүмүн жакшы ийгиликтери менен элдин ичинен чыккандан кийин кары элдин арасына барып, учурап саламдап жүрөйүн деп жүрөм, ниет менен жүрөм мен дагы. Ошон үчүн мен жөнүндө эмне деп айтат, кантип айтат? Аны айтса айтсын, бирок мени Кудайым сактасын, элдин, мамлекеттин кызыкчылыгын саткандан сактасын Кудайым. Мен бир топ адамдар үчүн кызмат кылайын деп, же аларга бир уурлугун жашырайын деп мен убада берген эмесмин, атаган туугандар. Мен жалпы мамлекет үчүн, эл үчүн иштеп берем деп убада бергенмин. Мен эл астынан чыкканмын, элдик президент болом деп убада бергенмин элге. Мага элдин кызыкчылыгы, мамлекеттин кызыкчылыгы бул жөнөкөй сөз эмес. Мага эң кымбат бул, эң кымбат. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев болсо өзүнүн репертуарында. Ал буга чейин суракка барбай эле суроону тергөө органы берсе, жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу жооп берем деген оюн айткан эле. Көп узабай жашыруун болсун, тергөөчү менен гана сүйлөшөм деген пикирин өзүнүн ички иштер министрлиги менен элчилик кылып жаткан жактоочусу аркылуу айттырды. Ал эми Апрель каналына интервью берип жатып, юристтери мыйзамсыз сурак тууралуу Конституциялык палата кайрылуу жөнөткөнүн айткан. Ал мунун баарын акыркы чекитте алгач Конституциялык палата коюш керек деп эсептейт. Одна деталь утаивается, что вопрос-то у нас спорный. Мои адвокаты, мои юристы подали
обращение в Конституционный суд о незаконности этого допроса. И точку сначала должен поставить Конституционный суд. Как вы знаете, такие вопросы он решает. Бирок ички иштер министрлиги ойлонуп мындай формат аларды канааттандырбай тургандыгын айтышкан. Алар Алмазбек Атамбаевдин өзүнүн келишин каалашууда. Бирок Атамбаев мындай талаптар укуктук талаанын чегинен чыгып жатканына байланыштуу суракка барбай турганын так кесе айткан. Бүгүн болсо Аларча резиденциясында президенттин алдындагы чет өлкөдөгү мекендештер менен байланыштар боюнча кеңештин биринчи жыйыны болуп өттү. Кеңештин курамы 42 кишиден турат. Бүгүн талкуулана турган маселелердин маанилүү экендигин эске алуу менен диаспоралык уюмдардын өкүлдөрү да чакырылган. Жыйынга өкмөт мүчөлөрү, тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери, өкмөттүн облустардагы ыйгарым муктуу өкүлдөрү, өнүгүү боюнча эл аралык өнөктөштөр, элчилер жана консулдар да катышты. Өлкө башчысы жыйында сүйлөп жатып, миграция ар бир үй бүлөнү камтып, инсандын өнүгүшүнө, коомдун жана өлкөнүн өнүгүүсүнө таасир тийгизет. Бул жагдайды эске алуу менен өнүгүүнүн так багыттарын аныктоо талап кылынат. Ал үчүн тез аранын ичинде негизги 3 милдеттерди аткарышыбыз керек деди. Биринчisi, мамлекет тарабынан биздин мекендештердин мыйзамдуу түрдө статусун бекитип, аларды таануу. Экинчisi, мекендештерди тартууга багытталган укуктук, социалдык жана экономикалык механизм жана инструменттерди иштеп чыгуу. Үчүнчүсү, мекендештер менен болгон кызматташууну өз ара алаканы күчөтүү. Айта кетсек, акыркы 10 жылда эмгек мигранттары жана мекендештер тарабынан 19 миллиард АКШ долларынан ашык каражат Кыргызстанга жөнөтүлгөн. Бул аралыкта жалпы өлкөбүздүн экспортунун көлөмү 18 миллиард АКШ долларын түзгөн. Ал эми өлкөбүзгө келип түшкөн түз чет элдик инвестициялардын көлөмү болгону 8 миллиард АКШ долларын тегерегин түздү. Башкача айтканда, сыртта эмгектенип жүргөн мекендештерибиздин кошкон салымы биздин экспорт жана түз инвестиция тармагынан да жогору. Ар бир мигранттын акчалай которуулары, курулуш, финансы, тигүү өндүрүшү, транспорт, байланыш, соода жана кызмат көрсөтүүлөр, айыл чарбасы жана башка тармактардын өнүгүшүнө түрткү болууда, деди президент. Мындан сырткары, сыртта жүргөн мекендештерибизден жана эмгек мигранттардан келген каражат жумуш орлорун түзүп, жакырчылыкты төмөндөтүүгө жардам берет. Алардын балдарынын билим алуусуна, үй бүлө мүчөлөрүнүн башка муктаждыктарына жумшалууда. Акыркы убактарда мекендештерибиз аймактардын өнүгүүсүнө инвестиция салып жатканын өлкө башчысы кошумчалады. Бирок айрым райондордо жергиликтүү бийлик ишкерлер мекендештер менен алака түзбөй жатат. Мамлекеттик миграция саясатын жүргүзүүгө жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары да активдүү катышуусу милдеттүү экенин айтты президент. Натыйжага жетиш үчүн өкмөттү, анын облустагы кармыктуу өкүлдөрүн, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын уюшкандыкта мазмундуу иш жүргүзүүгө чакырам. Белгилүү болгондой, өкмөт тарабынан мекенин программасы даярдалууда. Ага ылайык эмгек мигранты же мекендештер өлкөгө инвестиция салууга шарт түзүлөт. Бул программанын алкагында мамлекеттик жеке өнөктөштүк, өнөр жай зоналары, инвестициялык лоты жана башка ыкмалар менен мекендештердин инвестиция мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү каралган. Мекенин программасы бул экономикалык инвестициялар гана эмес, социалдык долбоорлорго жана интеллектуалдык потенциалды колдоого жана инвестициялар салууну сунуштайт. Аларды мамлекет колдонгонго жана кошо каржылаганга даяр. Президент Сооронбай Жээнбеков аталган максаттары жана милдеттерди өз убагында жана толук кандуу ишке ашыруу үчүн институционалдык өзгөрүүлөргө барышыбыз керек деди. Аны менен сыртта жүргөн мекендештер менен өз ара мамилелерди мамлекеттик колдоо, координациялоо жана өнүктүрүү талаптарына жооп берген мамлекеттик органды аныктоо зарыл экендигин айтты. Ошондой эле конструктивдүү болууга, мазмундуу мамилелерди жана иштиктүү чечимдерди кабыл алууга чакырды.